Гидропоника — бул дан өсүмдүгүнүн топураксыз өстүрүү ыкмасы. Тоюттун бул түрүн Кыргызстанда аз эле фермер колдонот. Ушу 4 килограмм берген. Ана 24 килограмм, 20 килограмм коштур магачы. 1 кило жасаң, 6 килограмм алат экенсиң, 10 кило жасаң, 60 кило аласың. Үч төрт уй барлар деле ушуну жасап туруп, улпактан аралаштырып берип койсо, уйна жакшы эле кармайт. Кыргызстандагы жайыттар такырайып, тоюттун баасы асман чапчып турган маалда фермерлер тоюттун үнөмдүү формасына өтүп жатышат. Климаттын өзгөрүшү ириде айыл чарбасында өзгөчө билинүүдө. Кыргызстандагы жайыттардын жалпы аянты 9 миллион гектар. Расмий маалыматка ылайык, өлкө аймагындагы жайыттардын 35 пайыздан ашыгы деградацияга учурап, 80 пайызынын түшүмдүүлүгү төмөндөп кеткен.